Ырчы Самара Каримова буга чейин Ошто 7 күн катары менен чоң концерт бергени жалпыга маалым. Бул ретал Бишкектеги улуттук филармонияда 4 күн эл жолтуп, өзүнүн аткаруусундагы ырларын көрмандарына тартуулоону чечиптир. Экинчи концертибизди баштаганы турабыз. Абдан толкунданып, бүгүн көптөгөн сөйлөө коноктор, анан менин кичимекеним Лейлектен, Баткенден дагы атайын келишиптир. Ошолорду угуп мен азыр учурда абдан толкунданып турам. Буйурса, эң мыкты деңгээлде мен бүгүн Рыспай Абдыкадыровдун эң диапазондуу, эң күчтүү ыры махабат жөнүндө баллада сөз деген Бердерматов ошолорду болурду мен 1 жыл даярдандым. Буйурса, кече көрсөттүм. Бүгүн ошол 4 күн бою кыргыз элиме өз тандымды көрсөткөнгө аракет кылам. Концерт өз убактысында башталып, өз убактысында аяктаса жакшы эмеспи? Дегеним айрым концерттердин соңу тойго айланып, сөз сүйлөгөн коноктор көбөйүп кетчеле. Мындан улам Самара Каримованын кечеси той концерт деп аталгандан бир аз чочулап отурдум. Эми алдын ала түш жорбай, аны концерттин жүрүшүнөн көрө жатарбыз. Алгач концерттин көшөгөсүн береке би тобу ачып, андан соң сахнага бүгүнкү күндүн күнөөкөрү Самара Каримова чыга келди. Энем бир туугандарым баары келишкен, атама арнап сагынганда атамды деп анан жакында 9-чу май келет ат, аталардын баарына таазим кылып баарыңыздарга сагынганда атам.
Кечени алып баруу милдети Кыргыз Республикасынын эл артисти Саламат Садыкова менен Куудул Жаныбек Алыкуловко тапшырылыптыр. Алып баруучулар эл менен таанышып алгандан кийин сахнага Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министри Камила Талиева, Жогорку Кеңештин депутаты Жусупали Исаевди чакырышты. Элде бир илгерден калган бир тарыхый кеп бар. Дос тапкын келсе эмгекте, келе бер биздин лейлекке деп. Анысыларындай маданият тармагында орду бар Эрмек Каримовтун кызы Акканарыптан суагат дейт. Атасынын мына кызы экен деген анык. Самара кызыбызга бир кол чаап койсок барыбыз. Ал эми депутат Жусупали Исаев өзүндөй талантты тарбиялаган Эрмек Каримовко ырчынын атасына ыраазычылык билдирип, ал тууралуу жылуу пикирлерди айтып өттү. Эрмек Каримов деген бул Орто Азиядагы өтө белгилүү аткаруучулардын бири. Ушул Ташкентте болгон декадада бүт Өзбекстандын ушул эли залда туруп алып, овация менен бир кабыл алган экен деген бир тарыхта айтылып жүргөн сөзү бар. Мен аны бир нерсе менен тастап койгум келет, көп адамдар мына билген уккандар муну ушундай эмеме айтып жүрүшөт. Өзбекстандын Бөкө районунда, Өзбекстандын Жизак областынын Замин Бакмал райондорунда 70-80 жылдары Эрмек Каримов барып ырдаган тойду бул той өтпөдү деп кабыл алган болчу. Концерттин аты айтып тургандай эле чыныгы той концерт болду. Айтарым, ырчыны куттуктап жердеш ишкер агалары, агаларынан кем калбаган эжелери, аялдар конгрессинин, Жумамдин Шералиев фондунун өкүлдөрү келип, куттук сөздөрүн айтып, белек бечкек сыйлыктарды тапшырышты. Аны менен бирге Самара Каримова, улуу боюнча жана композитор Жумамдин Шералиев атындагы төш белгини таанып, аталган фонддун түштүк жергесиндеги координатору болуп дайындалып, күбөлүктү колго алды. Ырчынын жердеш ишкер агалары куру келбей, өзүбүз Германиядан айдап келдик деп, Honda үлгүсүндө гунанын ачкычын тапшырышты. Той концертте ырчы жалгыз ырдаган жок. Анын чыгармачылык кечеси менен куттуктап, Кыргыз Республикасынын эл артисти Токон Эшбаев, Баба Равшан Тургунбаев, Абдин Темиров, Гүлнур Асанова, Нурлан Насип, Гүлжигит Калыков жана башкалар келип көрүүчүлөргө ыр белек тартуулашты. Yeah.
okulunu. Babarsan Tırmıbayır. Жарты кулып тебеле, жылтысты көп көрсенеле, дүнгенде жұмшақ жұп-жұлу, өз құлы айды дегеле. Жамырып жылтыс түрінгі, ай салай балым күрінгі, аққылар өрмөтен көшті, толқынды менеп жүгірді. Uçaktan cümşak bulutlar, sürüyonu dedin unutlar. O şok söz kızıl gül bulup, cürük dönese duruklar. Unutmayım örgül kezimdi, öçürmeyim o şok sezimdi. Sürüyde kalmayım tutalım, yıldızda dolan gözümdü. Cheers!
Bugünkü konsertim aybay mağa kutusuz boldu. Uşunçalık tolkundadım. Süyünüp turam. Menin oşul özümdün ağalarım, oşul atay alıstan atartıp kelişip tur mağa joŋ kelbey. Momday temir tulparlığı kılıştı. Azır Bişkek şaarında özü jok bolçu. Emi aybay ıngaylуу жакшы болду деп ойлойм. Бул кечеде комуз, аккордеондун коштоосундагы ырлар аткарылып, чыныгы кыргыздын музыкасы жаңырып турду. Ошентип залдын 100% ээлеген эл жандуу үн менен коштолгон ыр кечеден эстетикалык рахат алып, ырчыга чыгармачылык ийгилик каалап үйлөрүнө кайтышты. Самаранын концерти аябай жогорку деңгээлде өттү. Мен абдан кубанычтамын концерт көрүп, көңүл ачып кетип атканыма. Итальянский жанакы Челентананын ырын ырдады, жакшы, эң жакшы, жакшы экен. Молодец. Ушундай өзүн жаштыгына карабастан, таймамбастан жашына кайрылып берди. Концерт аябай жакшы өттү, бизге жакты, келгенибизге ыраазыбыз.